Саламатсыңарбы, балдар? Кайрадан биз силер менен кычкылтектүү органикалык бирикмелерди окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабактын темасы чексиз карбон кислоталары. Биз силер менен мурунку сабактарда кычкылтектүү органикалык бирикмелердин негизги класстарын окуп үйрөнгөнбүз. Мына ушул класстарга кирген заттардын курамындагы функционалдык топтору боюнча булар класстарга бөлүнгөн. Анда эмесе мурунку сабактарды эске түшүрүү үчүн төмөнкү берилген заттардын формулалары боюнча ошол заттар кайсы класска кире тургандыгын карап көрөлү. Мына бизге бул формула берилген. RCOH бул заттын формуласы, экинчи заттын формуласы ROH, үчүнчү заттын формуласы RCOOH жана RCOOR. R деген бул радикал. Бул заттар функционалдык топтору боюнча айырмаланат. Анда эмесе мына ушул функционалдык топторун салыштырып көрөлү. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп белгилесек, анда биринчи затта радикал жана COH деген топ турат. Бул топ алдегидтерге мүнөздүү. Бул формулалардын ичинен карбон кислотасына туура келген формуланы табабыз. Экинчи зат радикалдан жана гидроксил тобунан турат. Демек, гидроксил тобу бар заттар спирттер болуп эсептелинген. Демек, бул дагы карбон кислотасы эмес экен, аны чийип коебуз. Ал эми үчүнчү зат радикалдан жана карбоксил тобунан турат. COOH деген карбоксил тобунан турат. Демек, мына ушул зат карбон кислотасы болуп салынат. Ал эми төртүнчү зат бул эки радикал кычкылтек аркылуу байланышып жана карбонил тобу бар зат. Бул татаал эфирлерге таандык болгон жалпы формула. Ошондуктан бул заттагы карбон кислотасынын жалпы формуласына туура келбейт экен. Демек, карбон кислотасынын жалпы формуласы RCOOH. Демек, карбон кислотасы деген бул карбоксил тобу бар органикалык бирикмелер. Мына ушул карбоксил тобундагы радикалдар чексиз углеводороттор болгон заттар, булар чексиз карбон кислоталары деп аталат. Алардын жалпы формуласы кош байланышы бар RCOOH. Анда бул R жана R болуп байланышып турган бөлүкчө чексиз углеводород. Ал эми COH бул карбоксил тобу. Демек, чексиз углеводороддордон жана карбоксил тобунан турган заттар булар чексиз карбон кислоталары болуп саналат экен. Чексиз карбон кислоталары өсүмдүктөрдүн майларынын курамында кездешет. Алар алеин кислотасы, линол кислотасы. Чексиз карбон кислоталарынын гомологторуна кийинчерээк токтолобуз. Чексиз карбон кислоталары жаратылышта кайсы жерде кездешиши мүмкүн деген суроо туулушу мүмкүн. Жаратылышта өсүмдүктөрдүн майларында жана жаныбарлардын майларынын курамында бар. Жаныбарлардын майларынан уйдун, койдун жана балыктын майларынын курамында бар. Ошондой эле өсүмдүктөрдүн майларынын курамында бар. Алар төмөнкүлөр. Жаратылышта тоо жаңгагынын курамында 70-80% чексиз карбон кислоталары түзөт. Ал эми бадамдын сөөгүнөн алынган майында 60-82% түзөт. Ошондой эле зайтун майында 60%дан 85%га чейин чексиз карбон кислоталары бар. Авокадо 59-75% чексиз карбон кислотасы бар. Абрикостун сөөгүнөн алынган майдын курамында дагы бар 75%га чейин. Ошондой эле күрүчтөн алынган майдын курамында 38%га чейин болот. Күн карамада 46%га чейин болот. Ошондой эле пальмадан алынган майда 60%дан 85%га чейин чексиз карбон кислоталары болот. Демек, жаратылышта жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн майларынын курамында бар. Чексиз карбон кислоталарынын гомологиялык катарын карап көрсөк, гомологиялык катары жалпы формуласы CnH2n
минус 2 SOOH. Бул жалпы формуласы. Жалпы формуласынан биз чексиз карбон кислоталарынын курамына кирген гомологдордун формулаларын жазып алсак болот. Бул кислотанын формуласы, ошондой эле систематикалык номенклатура боюнча аталышы же юпак боюнча аталышы дейбиз, тривиалдык аталышы же тарыхый аталышын карап көрөлү. N бул жерде натуралдык сан, n барабар 3төн баштап жазып көрөлү. Эгерде n барабар 3 болсо, анда CH2 кош байланышы бар. Бул чексиз карбон кислоталарынын молекулаларынын курамында кош байланышы бар. CH жана карбоксил тобу COOH. Бул заттын курамында 3 көмүртек болгондуктан чектүү углеводороттор сыяктуу 3 көмүртеги бар затты пропан деп атаганбыз. Чексиз углеводороттордо N мүчөсү улангандыктан пропен деп аталат. Бул заттын аты пропен кислотасы. Ал эми тарыхый аталышы бул заттын акрил кислотасы деп аталат. Эгерде N барабар 4 болсо, анда 4 көмүртеги бар жана бир кош байланышы бар зат. Мына CH2, CH кош байланышы бар, CH жана карбоксил тобу бар, COOH. Номерлөө карбоксил тобу жайланышкан көмүртектен баштап номерленет. Карбоксил тобу 1, карбоксил тобу жайланышкан көмүртек 2, андан 3 жана 4 деп белгиленет. Демек кош байланыш экинчи көмүртекте жайланышкан, карбоксил тобу биринчи көмүртекте жайланышкан. Ошондуктан систематикалык номенклатура боюнча бул заттын аталышы бутен 2 кислотасы деп аталат. Анткени курамында 4 көмүртеги бар. 4 көмүртеги бар чексиз углеводоротторду биз бутен деп атаганбыз. N деген мүчө кошулуп жазылат. Бул кислотанын тарыхый аталышы кротон кислотасы деп аталат. Мына ушул бутен 2 кислотасына туура келген бутен 2 кислотасынын изомерин жазып көрөлү. Бул кош байланыштын ордун жылдырып жазуудан келип чыгат. Курамында 4 көмүртеги бар, бирок кош байланыш орду жылган. Карбоксил тобун жазалы. Көмүртектин атомдорун номерлесек, анда кош байланыш 3-чү көмүртекте жайланышып калган. Демек бул заттын аты кош байланыш 3-чү көмүртекте жайланышкандыктан бутен 3 деп аталат. Тарыхый аталышы CH2 кош байланышы бар CH бөлүкчө, бул эсиңерде бар болсо винил радикалы деп аталган. Ал эми экинчи CH2 жана карбоксил тобу бар, бул уксус кислотасынын калдыгы болгондуктан тарыхый аталышы винил уксус кислотасы деп аталат. Ошондой эле бул чексиз карбон кислоталарына кош байланышты жылдырып жазуудан изомер келип чыгат. Демек кош байланыштын жайланышы боюнча изомерлерди жазууга болот экен. Ошондой эле көмүртек чынжырынын бутактанышы боюнча дагы изомерлер келип чыгат. Анда көмүртек чынжырынын изомерлениши боюнча жазып көрөлү. Курамында көмүртектин саны 4тө, бирок көмүртек бутактанган CH2 кош байланышы бар метил радикалын жазабыз, бутактандырып, ага карбоксил тобун кошуп жазсак, анда узун чынжырды номерлесек, узун чынжырда 3 көмүртеги бар. Экинчи көмүртекте кош байланыш жана экинчи көмүртекте метил радикалы жайланышкандыктан бул заттын аты 2 метил пропен кислотасы деп аталат. Тарыхый аталышы метил акрил кислотасы деп аталат. Мына бул жерде көңүл бурсаңар балдар, бутен 2 кислотасынын 2 изомери жазылып турат. Демек чексиз карбон кислоталарына кош байланыштын жайланышы боюнча изомерленет. Ошондой эле көмүртек чынжырынын бутактанышы боюнча дагы изомерленет экен. Чексиз карбон кислоталарынын өкүлдөрү молекуласында эгерде N барабар 6 болсо, молекуласында 2 кош байланышы бар кислота. Бул кислотанын формуласы CH3, CH кош байланышы бар, CH жана кош байланыш менен CH менен байланышкан жана карбоксил тобу. Кош байланыштын орду, демек 2 кош байланышы бар экен. Атомдорду номерлесек, узун чынжырда 6 көмүртектин атому бар. Узун чынжырда 6 көмүртектин атому болгондуктан гексан 2 байланышы болгондуктан диен аталат. Гексадиен 2, 4
бул кислотанын тарыхый аталышы сорбин кислотасы деп аталат. Андан ары чексиз карбон кислоталарынан гомологдору болуп саналган жогорку молекулалуу чексиз карбон кислоталары саналат. Бул курамында 17 көмүртеги бар чексиз карбон кислоталары бул С17H33 COOH болгон. Бул кислотанын молекуласында бир кош байланышы бар. Бул кислотанын аты алеин кислотасы деп аталат. Ошондой эле курамында 17 көмүртеги жана 31 суутеги болгон жана карбоксил тобу бар молекуласында 2 кош байланышы бар зат бул линол кислотасы деп аталат. Ошондой эле көмүртектин саны 17, бирок суутектин саны 29 болгон. Бирок молекуласында 3 кош байланышы бар чексиз карбон кислотасын биз линолен кислотасы деп атайбыз. Демек, бул чексиз карбон кислоталарынын гомологдору болуп саналат. Балдар, мына биз азыр эле айттык, чексиз карбон кислоталары изомерлерге ээ. Бул изомерлер көмүртек чынжырынын бутактанышы боюнча изомерленет жана кош байланыштын жайланышы боюнча дагы изомерленет деп. Бирок чексиз карбон кислоталары молекуласында кош байланыш бар болгондуктан буларга мейкиндик изомерия дагы мүнөздүү. Демек, чексиз карбон кислоталары цис жана транс изомерлерди пайда кылат. Мына ушул чексиз карбон кислоталарынын изомерлерин жазып көрөлү. Биринчи көмүртек чынжырынын жайланышы боюнча жазып көрөлү. Андан кийин мейкиндик изомерияга токтолобуз. Мына бизге гексен кислотасы берилген С6H10O2. Бул эмпирикалык формуласы. Структуралык формуласын жазсак, көмүртек чынжырында жайланышкан изомерлерин жазабыз. Демек, 6 көмүртеги болгондуктан номерлейбиз. Номерлүү карбоксил тобунан баштап номерленет. 4-чү көмүртекте кош байланышы болгондуктан бул заттын аты гексен 4 кислотасы деп аталат. Көмүртекти бутактандырып жазсак, анда карбоксил тобунан баштап номерлесек, 3-чү көмүртекте кош байланышы бар. 4-чү көмүртекте метил радикалы жайлашкан затты атайбыз 4 метил пентен 3 кислотасы деп атайбыз. Анткени узун чынжырда 5 көмүртеги бар. Дагы бир изомери узун чынжырда 5 көмүртеги бар, бирок 3-чү көмүртекте метил радикалы жайланышкан. Ошондуктан бул заттын аты 3 метил пентен 3 кислотасы деп аталат. Дагы бир изомери мына узун чынжырды номерлейбиз. Демек, 3-чү көмүртекте метил радикалы, 2-чү көмүртекте кош байланыш жайланышкандыктан 2 метил пентен 2 кислотасы деп атайбыз. Мына балдар, бул чексиз карбон кислоталарына мүнөздүү болгон көмүртек чынжырынын жайланышы боюнча изомерин жаздык. Эми мейкиндик изомериясын карап көрөлү. Бутын кислотасынын формуласы С4H6O2. Биринчи CH3, С кош байланышы бар С жана карбоксил группасын жайгаштырсак, анда суутектин атомдору тегиздиктин үстү жагында жайланышат. Тегиздиктин бир тарабында суутектин атомдору, экинчи жагында радикал жана карбоксил тобу жайланышса, мындай абалды биз цис абалындагы изомер деп атаганбыз. Демек, карбоксил тобунан баштап номерлесек, бул заттын аты цис бутен 2 кислотасы деп аталат. Ошондой эле бул кислотага экинчи изомерин жазабыз. Бул учурда карбоксил тобу менен метил радикалы тегиздиктин эки жагында жайланышкан. Демек, бул заттын аты трансбутен 2 кислотасы деп аталат. Ошондой эле жогорку молекулалуу чексиз карбон кислоталарын цис жана транс изомерлерин жазсак болот. Анда бир кислотаны жазалы. Бул С17H33 COOH болгон алеин кислотасы. Алеин кислотасынын структуралык формуласын жазабыз. Анда CH2 тобунан 14 болгондуктан кашаага алып, кашанын сыртына 7 деп жазабыз. Көмүртектин саны ошондо 17 болуп эсептелет. Ал эми суутектин саны 33. Бул учурда дагы карасаңар, көмүртек атомдорун номерлөө карбоксил тобунан башталат. Биринчи карбоксил тобу 2-ден 8ге чейинки CH2 тобун кашаага алып, кашанын сыртына 7 деп жазганбыз. Андан кийин 9-көмүртек
10 көмүртектин ортосунда кош байланышы бар. 11-ден 17-ге чейин SH2 тобу кашак алынып жазылган жана 18-ci SH тобу. Демек бул учурда радикалдар карбоксил тобу бир тарапта жайланышкандыктан бул изомер цис изомер деп аталат дагы. Бул заттын аты цис октадецин 9 кислотасы деп аталат. Бул цис изомер. Ал эми транс изомер болсо карбоксил тобу менен радикалдар тегиздиктин эки жагында жайланышкан. Номерлөө ошондой эле жүргүзүлөт. Демек бул заттын аты анда транс октадецин 9 кислотасы деп аталат. Же болбосо тарыхый аталышы элаидин кислотасы деп аталат. Транс изомер. Ошондой эле химиялык касиети бул чексиз карбон кислоталары башка чексиз органикалык бирикмелер сыяктуу эле кошулуу реакциясына кирет. Ал суутек менен кошулат. Мисалы алеин кислотасын алсак, алеин кислотасы суутек менен кошулуп, жогорку температура жана никель катализатор болуп саналат. Бул учурда кош байланышы бар 9-чу көмүртектеги жайланышкан кош байланыш үзүлөт. Кош байланыштын үзүлүшүнөн бир байланыш калат. Бул жерде суутектин атомдору келип кошулат. Эки суутектин атому келип кошулат дагы. Бул жерде чектүү карбон кислотасы пайда болот. SH3, SH2 16 жолу жана COOH болгон бул кислотанын аталышы стеарин кислотасы деп аталат. Ошондой эле чексиз карбон кислоталары галогендер менен аракеттенишет. Бромдоо реакциясын карап көрөлү. Чексиз карбон кислоталарынан эки кош байланышы бар линол кислотасын алалы. 9 жана 12 көмүртекте кош байланышы бар. Бул линол кислотасы бромдун 2 молекуласын кошкон учурда 9 жана 12 көмүртектеги кош байланыш үзүлөт. Кош байланыштын үзүлүшүнүн эсебинен бромдун атомдору кошулат. 4 бромдун атому кошулат. Демек 9-12 көмүртектеги кош байланыш үзүлөт экен. Демек бул заттын аты 9, 10, 12, 13 тетрабром стеарин кислотасы деп аталат. Мына балдар, чексиз карбон кислоталарынын химиялык касиети башка органикалык эмес заттарга окшош суутектин атомдору менен суутектин молекуласы менен кошулуп гидрөлөө реакциясына кирет экен жана ошондой эле галогендештирүү реакциясына кирет экен. Анда эмес мына ушул галогендер менен аракеттенишүү реакциясына мисал катары бромдоо реакциясы боюнча тажрыйбага көңүл бурсаңар. Бардык башка органикалык эмес заттарга мүнөздүү болгон бром суусунун өңүнүн түссүздөнүшү чексиз карбон кислоталарына дагы сапаттык реакция болуп саналат. Чексиз карбон кислоталарынан алеин кислотасын пробиркага куюп алабыз. Алеин кислотасы суюк. Алдын ала даярдалган бром суусун куябыз. Бром суусунун өңү сары түстө. Пробиркага куюп, пробирканын оозун бекитип аралаштырабыз. Бир аз убакыт өткөндөн кийин бром суусунун өңүнүн түссүздөнүшү байкалат. Демек бром чексиз карбон кислоталары менен кошулуп, чексиз карбон кислоталарынын молекуласында кош байланыш үзүлүп, натыйжада чектүү карбон кислоталарына айланат. Демек бул реакция чексиз карбон кислоталарына сапаттык реакция болуп саналат. Мына балдар, чексиз карбон кислоталарынын касиеттерин көрдүңөр. Чексиз карбон кислоталарын гидрөлөөдөн чектүү карбон кислоталары пайда болду. Ал чектүү карбон кислоталары бул стеарин кислотасы. Анда мына ушул стеарин жана пальмиттин кислоталары башка чексиз карбон кислоталарынан айырмаланган касиетке ээ болот. Алар гидрөлөө реакциясына кирбейт жана бромдоо реакциясына кирбейт. Бирок шелочтор менен аракеттенишип туздарды пайда кылат. Бул туздар кир кетирүүчү касиетке ээ болгондуктан кир кетирүүчү каражаттарды алууда кеңири колдонот. Стеарин кислотасынын касиети. Стеарин кислотасынын эмпирикалык формуласы С17H35COOH. Шелочтор менен кошулуп, натрийдин гидроксиди менен кошулганда натрийдин стеараты пайда болот жана ошондой эле суу бөлүнүп чыгат. Натрийдин стеараты бул сууда эрүүчү туз болуп эсептелинет жана кир кетирүүчү касиетке ээ болот.
ошондуктан самындарды өндүрүүдө кеңири колдонулат. Натрийдин стеаратына күчтүү кислоталарды таасир этүү менен кайрадан стеарин кислотасын алууга болот жана натрийдин гидросульфаты алынат экен. Бул заттар самынды өндүрүүдө кеңири колдонулат. Бирок самындын түрлөрүн өндүрүп алууда колдонулат. Бирок стеарин кислотасынын магний жана кальций туздары сууда эригенде чөкмөнү пайда кылат. Ошондуктан шор сууда жакшы көбүктөнбөйт дагы, кирди чыгара албайт. Ал эми натрий жана калий туздары сууда жакшы эрийт, кирди чыгаруучу касиетке ээ болот. Мына бүгүнкү сабакта чексиз карбон кислоталарынын жаратылышта кездешүүсүнө токтолдук. Алардын гомологиялык катары жана номенклатурасы, изомерлерине токтолдук. Ошондой эле чексиз карбон кислоталарынын химиялык касиетине токтолдук. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула.